Ассаламу алейкум, урматтуу достор, мекендештер! Биз бүгүн азыр, Кудай буйруса, мына ыйык Каабага умра сапарына биз сапар алганбыз. Азыр биз Бишкектен Кувейтке келип кондук. Биз азыр өтө сонун, көз ирмемдерди камтыган сапарда, жүрөк толкуйт. Аллага мактоолор болсун, Пайгамбар саламга салаваттар, салам дубайлар болсун. Азыр баардыгыбызда сезимдер жакшы, иншалла. Ошо пайгамбарыбыздын төрөлүп өскөн ыйык Мекке шаарына, Мадина шаарына сапар тартып отурабыз. Азыр башчыларыбыз баардык жагдайды толук ошо самолетто жакшы көзөмөлгө алып, жакшы карап келишти, Кудай кааласа. Азыр жагдай эң жакшы. Эми бир 3 саат, 4 саат чыдап турсак, анан ошонун негизинде Мадинага кирип барабыз. Мадинага кирип барабыз, иншалла. Кудай буюрса. Алла ыраазы болсун ошо саякат компаниясына жана ошол жерде жетектеген, ошол жерде иштеген адамдарга Алла ыраазы болсун. Эң жакшы кызмат кылып, эң жакшы ачылган компания экендигине биз ыраазычылык Кудай билдиребиз. буюрса, сапар байсалдуу болсун, байке, Кудай буюрса. Мына ушундай, достор, жакшысызбы, ата? Кудай буюрса, биз өтө сонун, Аллах таала насип кылып, бул сапарда сапарлаш болуп калдык сиз менен биз. Маанайларыңыз кандай азыр? Маанайыбыз жакшы. Мына азыр Кувейттебиз. Учуп Кувейтке келдик. Кувейттин аэропортунда отурабыз. Мадинага учушка самолетту күтүп атабыз. Жакшы, баардык эл жакшы, жакшы. Сиздерге чоң рахмат. Сиз апа менен чогуусуз да, э? Ооба, чогуу, ошо чогуу кетип атабыз. Буюрса, мына Алланын үйүгө барып зыярат кылып келгенге кетип атабыз. Сүйгөнүңүз менен бараткан турбайсызбы, э? Оо. Энеке, маанайыңыз кандай, жакшыбы? Жакшы, жакшы маанай. Эң жакшы. Мына келип Кувейтте отурабыз. Баары тамактанып, сонун курсактарын тойгузуп, сапарга дагы да кийинки сапар эмеге отурганга, учакка отурганга даярданууда булар. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Мына дагы бир биздин мекендешибиз, замандашыбыз, мынакей Усман таксыр. Салам алейкум, кандайсыз, маанайларыңыз? Сиз менен биз кеч жана эле бир көз ирмемдер артта Бишкекте болчук, азыр болсо Кувейттебиз. Азыр саналуу сааттан кийин, Кудай буюрса, сүйүктүүбүз болгон пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын шаарына, Мадинага барабыз. Сизде маанай, сезимдер кандай? Бизде алхамдулилля, сүйүнүчтөбүз. Пайгамбарыбыздын Мадина шаарына барып, ошо пайгамбарыбызды зыярат кылып, ошол эле амал кылып, уккан башка, көргөн башка да. Азыр Миң укканча бир көр деген жакшы. Миң укканча бир көр дейт мынакей. Буюрса, Кувейтте турабыз. Иншалла, бүгүн пайгамбарыбыздын баскан жерлери, Мадина шаарынан нурлуу болгон пайгамбарыбызды, Абу Бакыр разияллаху анху, Умар разияллаху анху, ошолорду зыярат кылып, сахабаларды зыярат кылып, Ошолордун изи калган жер. Ошол изи калган жер, ошо Ухуд тоосу, канча деген жерлер, ушул жерде мээнет болгон жерлер. Эми биз дагы ошол жерде кадам коюп, бутту чечип алып, Буюрса. ошол жерге пайгамбарыбызды элестетип, иншалла, ушул жерде кандай амал кылып. Сапар байсалдуу болсун, Кудай буюрса. Кудай буюрса. Мына ушундай, достор, биз менен бирге болгула. Кудай буюрса, Кызмат саякат умра компаниясына терең ыраазычылык. Мына ушундай элдерге жагымдуу маанай тартуулап, жакшы деңгээлде уюштургандыгы бул элдин жүзүнөн көрүнүп турат. Буюрса, эл ыраазы, Кудай ыраазы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы? Ата, айтсаңыз, бүгүнкү күндө мына ушул сапарга, деги эле бир сапарга чыгабызбы же бир иш кылабызбы, бир себепсиз болбойт экен да, баардык нерсе бир себеби менен. Анткени биз себептүү бул дүйнө ааламдабыз. Анан сиз айтсаңыз, бул сапарда кандай себеп менен келип калдыңыз? Мен мына бул сапарга Аллах ушу эмеси менен уул келинимдин сыйын сыйлап, мени атасын, апасын келин сыйлап, ушулар ата барып келиңиз жака деп көптөн бери эңсеп жүргөн немеси эле да, ошого жетип жиберишти да уул келинди. Анан биз чоң ыраазы болуп ушул жерде келип отурабыз. Эми ыраазымын уул келиниме. Эми ошо апасы менен ушинтип сыйлап, ушул жака чейин жиберип, урматтап. Кудай буюрса. Өмүрлөрү узун болсун. Амин, амин. Ойлогондоруна жетсин. Рахмат сага да. Кудай буюрса, Кудай буюрса, ошондой уул кыздын, уул келиндин урматын көрүп, небере чөбөрөлөрдүн жыргалчылыгын көрүп эле жүрө бериңиздер. Мына мен Сонун. Көчө эле бирөө жакшы кызматта жүргөн эле бир бала неметти, мен ошого такыр неметтептирмин. Мына эки жаштар кыйын, жибер, мен эми мамамды жиберем срочно деди. Ата энени бар кезинде барктап, кадырлаган. Ошону эметип атат, ошондой экен да. Сонун да. Кээ бирөө көп биле албай калып, түбү жетпей, эми жетип аткандар. Ооба, маани бербей калат. Мени көрүп, бүт туугандарым баары ыраазы болуп атат. Ооба да, сонун. Энеке, сиз айтыңызчы, азыр мынакей өмүрлүк жолдошуңуз менен сонун, эң керемет сөз менен айтып жеткизе аласыз түшүнгөн адамдар үчүн. Сонун сапардасыз, Кудай буюрса. Бул көз ирмем өтө кымбат, бирок ушул саатты ушундай жолго насип кылган биринчи Кудайга рахмат, экинчи сиздердин уул келиндериңиздерге. Ооба, биринчи Кудайга рахмат, экинчи уул келиниме, балдарыма рахмат. Өмүрүңөр узун болсун, ушундай элдин кызматына жарап эле аман эсен жүрө кой. Кудай буюрса, Кудай буюрса. Эми ушинтип эле сиздер болбосоңуздар, биз бул жарыкты көрбөйт элек. Эне бар, биз бүгүн ушундай жашоону жашап жатабыз. Ошо Кудай бизди жаратты, бирок сиздердин себепкерлигиңиздердин аркасында ушинтип эле ээрчип, сонун дөөлөттүү карлыкты сүрө бериңиздер. Рахмат. Кудай буюрса, сапарыңыздар байсалдуу болсун. Мына, достор, карагылачы, ушундай ата эненин бар кезинде кадырлап барктаган балдар, кыздар Кыргызстанда, кыргызда көп болсун деген элде журтта. Ошон үчүн ата энени бар кезинде барктап сыйлайлы, достор. Сапар байсалдуу болсун.